Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, жылкы күйармандары, саяпкерлер, чабандоз балбандар! Биз бүгүн Ноокат жергесинен салам айтабыз. Токтомат Зулпуев айылдык аймагынын Ата Мерек айылынан салам айтабыз. Ата Меректен өзүңүздөр көрүп турган бир жакшы ат менен өспүрүм сатылат экен. Мына, күлүктүгүнө өзүңүздөр маани бериңиздер. Жакшы курч ат издегендер ээси Тыныбек менен байланышасыздар. Сиздерден лайк болсун, туугандар. Мына, узактан жакындан көрүүчүлөр, байкаңыздар, алдынын артынан өтө дерзкий ат сатууга чыкты. Тыныбек, ассалому алейкум! Ден соолугуң жакшыбы? Аттын зору шамалы чыгат окшойт, э, жаныбар? Чагылган. Чагылганбы ат? Чагылгандай эле. Какбашко жаныбар. Ушул ат менен ошондо наркы өспүрүм сатылат, э? Экөө чыгат бул чыгарылышта. Эми минген атыңын маалыматын берчи, канча жаштагы ат, чагылган? 5 жашар болду. Жашы боюнча 5 жашар, асыйга эки асый. Үстүнө эми саят да. Үстүнө эми саябы? Кабактары өтө күчтүү экен, э? Теги кандай, породасы? Породасы кара байыр эле, кыргыз жылкы. Кара байыр эле, линия эле? Линия. Кыргыз. Таза. Линия эле. Линия. Таза линия. Кабактары күчтүү экен. Эми аттын эми кандай жетишкендиктери, ийгиликтери бар? Ат улака жакшы чабылган эмес. Улакка салынган эмеспи? Эки эле салынган ат. Бирок барыштары өтө күчтүү. Скорость катуу экен, э? Скорость. Скорость шамал экен. Мынча бошотам болсо, түшүп калат. Тездигинен чагылган болуп калган бат? Тездигинен чагылган болгон да. Тез үчүн чагылган болгон. Мынча бошураак адам болсо, сразу эле ыргып түшөт. Тээп тиштебейби, жаман өнөрү жокпу? Бою канча чыгып калат чагылгандын? Бой 1,60 чыгып калат. 1,60 чыгып калат. Мынакей, өзүн алып жүрүштөр дерзкий го. Баш сен менен, өзүң менен бирдей кармайт го. Мынакей, көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр байкаңыздар. Эл тараза, эл сынчы. Бул теке улакка салындыбы эми? Теке улактарга салганбыз, а. Үйүрү кандай, аттын үйүрү? Үйүрүн билбейм ама, бирок аттарды көрсө, ордунда тура албай калат да. Баягы үйүргө коюлбады? Жок, эмеге коюлган жок. Мына, чагылганды өзүңүздөр көрүп турасыздар. Баягындай кошко кошулуп иштебедиби? Жок, кошко кошкон жок. Наоборот. Оозу жумшак. Оозу жумшакпы? Бир көрбөйлү ондон арака, бир кое бербейсиңби жеңилдигине? Чагылганды байкаңыздар, туугандар. Узатып чабып кетти. Мына, жаккан болсо, байланыша бересиздер. Чабандеске лайктан басып коюңуздар. Ата Меректеги чагылганды өзүңүздөр көрүп турасыздар, туугандар. Жүрөкчөнү басып коюңуздар. Мына скорость, мына, туугандар. Эми сиздер менен баасына дагы токтолобуз. Биринчи номер, чагылган жаныбар. Күлүк шамал экен, а? Кепка каякта калды? Кепкачан чыктың беле? Кепка учтубу, жаныбар? Тизгинде эле камчы жокпу, адашпасам? Камчы вообще калган болсун. Камчы урсаң, тарына бат. Кичине эле жалга опузалап койсоң болду экен да, Тыныбек, э? Жаныбар, баасы канча чагылгандын? Базар баасында коем дедиң го. Базар баасында кой. 180 миңге кой. 180 000 сом. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшүүлөр болот. Биринчи номердеги чагылганды байкадыңыздар, бизден алыстабай туруңуздар. Экинчи номерде жакшы өспүрүм чыкмакчы. Бизден алыстабаңыздар, туугандар, өспүрүмдү байкаңыздар. Мына, тандап ала бересиздер. Чагылган жакса чагылганды, өспүрүм жакса өспүрүмдү. Мунун жашы кандай болду эми? Полторашка. Полторашка, 1,5 жаш. Беш кашка экен жаным, э? Жактары таза. Бунун теги, породасы, линиясы кандай? Бунун линиясы бул аргын. Аргынбы? Нарактарга секен бастырып койчу. Мынакей, көрүңүздөр. Мунун бою канча чыгат? Бою. Эми өспүрүм экен да, мындайча айтканда. Алчакен өчүрөт. Энчиге, баягындай тойго жетелейм дегендерге буюрса. Жакшы. Точно баягындай эме жок, а? Смесь порода. Буга дагы кличка коюп койгонсуңбу? Беш жылдыз деп эле койгон. Беш жылдыз. Бул талаада эле жүрсө керек. Талаада эле. Беш жылдыздын баасы канча, экинчи номердеги? Баасы 130 000 жакыны. Жакыны 130 000. Номерлерди айтып өткүн эми. 705 менен. +996 705 менен. 41. 41. 01. 01. 10. 10 номери менен байланышасыздар, туугандар. Мына тандап ала бересиздер.